Сизге жолугушуу кандай болду? Сонун болду, аябай сонун болду. Сонун Эмнеси менен эмоциялар. жакты? Бар жогунан жакты. Ийгиликке жеткендери мага аябай жакты. Мен да ошол директор статусун аябай көптөн бери максат кылып жүрөм. Аллахым бизге да насип эткен болсун ушундай сонун ийгиликтерди, саякаттарды. Мен ушу Фаберликке келгениме вообще өкүнбөйм. Аллахыма ыраазымын. А келбегендерге эмне деп айтат элеңиз? Жаль, что келбей калгандарына. Сонун эмелерди упускать этишти десем болот да. Макул, рахмат чоң. Аябай сонун болду, прям сонун мотивация алдык, сонун Эмнеси менен эмоция жакты? менен. Психология, именно подсознание, ошо боюнча мотивация алдык, ошо сонун болду. Келбегендерге эмне деп айтасыз? Келбегендерге арманда гана калды да, арманда гана калды. Рахмат, эжеке. Сиз Намишева экенсиз? Ооба. Кандай болду жолугушуу? Мага аябай жакты, таасирлендим, эмоция, неме, мотивация алдым. Мен азыр деген 57 балл, почти 60 балл жаап койгом биринчи каталогдо. 19-апрелде жазылгам, 21инен баштап заказ алып баштадым. Командам бар бир аз. Буюрса, жакшы ийгиликтерди багындырып атам. Бул жолугушуудан эмне, кандай пайда алдыңыз? Пайда алганым, ичимдеги отсознание менен, подсознание менен иштегенди түшүндүм. Ал нерсени мен да билчү эмесмин. Элдерге мынтип звонить этип, бир нерсе айтсаң, отмена, мындай отказ кылып койсо, шагым сынып калчу. А значит, мен колуман келбейт экен да деп эле жүрчүмүн. Значит, мен азыр сырттан карап, мындай сырттан караганды үйрөндүм да, бул жактан келипчи. Жок деген сөзгө сынбай Жок деген сөзгө сынбайм деген нерсени, жакшы нерсени. Рахмат чоң, ийгилик сизге. Өтө сонун болду, вообще сонун. Мен өзүмө керектүү бир инсайт алдым подсознание боюнча. Эми ошол боюнча эми иштешке аракет кылам. А келбегендерге эмне деп айтат элеңиз? Келбегендерге өтө, билбейм, сөз жок. Мындай алыста, чалдыбардан келгендерге таң калдым. Бишкекте туруп келбегендер арманда эле калдыңар. Өтө сонун жолугушуу. Чакан болсо дагы, өтө маанилүү, сонун, маңыздуу болду да. Рахмат чоң. Как вам встреча? Очень хорошо, понравилось все. Не пожалели то, что пришли? Нет, конечно. Я прям с радостью, у меня сразу прям рвение такое работать сразу. Ну, здесь же делятся своим опытом, кто как работает, вот это очень мотивирует. И выходишь отсюда, прям хочется дальше находить людей, работать, обучать, чтобы тоже были результаты. А что скажете тем, которые не пришли, не смогли прийти? Но кто не приходит на такие встречи, они сидят на месте. Надо приходить, встречаться, общаться, делиться опытом. Это нас продвигает. Спасибо большое. Сиз, жолугушуу кандай болду сизге? Жолугушуу вообще супер. Мен дагы сонун бир эмоцияга толуп кетип атам. Мен негизи жолугушуудан вообще калбайм. Бишкекте жолугушуу болот дегенде, жолдошумду да ээрчитип алып барам да, бас, көр, ук деп алып барам. Вообще сонун эмоция, прям аябай бир өзүм үчүн. Мен дайыма эле ар бир жолугушуудан өзүм үчүн сонун нерселерди алып келем, командам менен бөлүшөм. И кыздарга дагы айтмакчымын да. Мен дагы, кыздар, ушул айтчу сөзүм көп, бирок эң негизгисин айтам: кыздар, жолугушууга келгиле. Мен эң биринчи жолугушууга келгенде 6% элем да, 6%ке еле еле чыгат элем да. Мондай жүгүрүп деп 50 балл жаап, кыздарды давайте болгула деп 10 Жолугушуудан өстүңүз, э? 10 балл дагы магачы ушундай бир значимый керек эле да. Кыздар, ошол 6%те болгондо, конференцияга келгенде, кыздар, как раз ушул жерде болгон болчу анда, экинчи этажында. Анан мындай болуп калды да, кыздар, ошондо мен визуализация кылат элем да: блин, мен дагы келем, алдыңкы катарларда отурам, мен да ушул күчтүүлөр. Бүгүн отурдуңуз, буюрса. Алдыда отурдум, кудай кааласа. Мен азыр уверена, мына мен азыр командамдан жалгыз келдим, кыздар. Бирок мен мурун мынтип элем: мен жалгызмын да, кантип барам дейт элем. Азыр мен жалгызмынбы, командам, айырмасы жок. Мен бул үйрөнгөн нерсемди, уккан нерсем өзүм үчүн. Фаберлик.